Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү! Бүгүн биз Жалал Абад жылкы базарын тартып киргизебиз. Андыктан каналыбызга катталып, видеонун акырына чейин көрүңүздөр. Сатылбады. Канчага сурады базар? Номериңизди айта кетиң, мен тегеретип тартып коем, кимге керек болсо звонок кылат. Элема номериң канча? 78 менен. 41 41 63. 41 41 63. Чоң ат экен бул дагы. Мынанбы? Ушу дагы чоң ат экен, көрүңүздөр, туугандар. Мына бээ канча болду? 138 000 болуптур ушу бээ. Азыр, туугандар, бул жакта бээлер, нарк бетте аттар сатылат, бул бетте тайлар. Азыр тайларды тартып баштайлы. Мына тай сатылдыбы? Канча болду эке? 51ге берилип. 51 миңге сатылыптыр. Ассалому алейкум. Тайды канчада атасың? Алдым. Алдым. Канчага алдыңыз? 51ге. 51. Эркекпи? А. Эркек, 51 миң алдым дейт. Ассалому алейкум. Тайларды канчадан деп атасың ана? Экөөнү 80 деп атат. Экөөнү 80 миң. Базар канчадан берди? Базар 74,5. 74төн. Эркек экен, экөө тең. Эркек. Булар 74төн дейт. Ассалому алейкум. Тайлар канчадан болду, тууган? 45 тен экен. 45 миңден. Базар канчадан берди? Бары бере элек. Берилек. Эркек бургачы булар? Эркек. Эркек. Мына тай кимдики, сиздики? Канча деп атасыз? Таяк айтып коеюн эме, таксыр. Телефондо Эркин, эркин. телефондо сүйлөшүп атты. Ладно. Иш айтпайлы. Надо кой неме. Ассалому алейкум, тууган, тайлар канчадан? Тайлар 35тен. Тайлар 35 Бир миң. эркек, бир ургачы. 32,5дан берди. Эркеги. 32 500дөн берди дейт. Бир эркек, бир ургач экен. Жакшы сатып ал, тууган. Айтканыңыз. Ассалому алейкум. Канча болду тайлар? Тайлар мына 60 деп атабыз. Мына чоң 60, мына сарычы? Булар 50тен. 50тен. Мыночу алапаке? Ал деле 50. Бул дагы 50. Мына караны канча деп атасың? 55 деп атабыз. 55. Эркек тайлар булар? Эркек. Эркек. Мына тайлар кимдики, сиздикиби? Канчадан болду? 40 миңден ошо үчөө, боштор үчөө, наркылары 45 миңден. Мына үчөө 40 миңден дейт. Нар жакта экөө бар. Баштарынын ноктосу бар. Алар канчадан? Алар 45 миңден. Алар 45 миңден. Мына ат башкача ат го. Канча болуптур, билесиңерби? Жок. Эркек ласы катын. Бирөөнө саттым. Ассалому алейкум. Тайды канчадан аласыз экен? Тайларды ар кандай экен? 50тен да. 50тен. Базар берип атабы? Канчадан берип атат? Мынага 45 миң сом берип атам. Мынау жердиги буягы 45 миңге берип атыптыр. Кайсы канал? Кайсы сатылды, ака? Мына сатылдыбы? Кайсы? Мынау карабы? Канчага сатылды? 55. 55 миңге сатылып тур ушу. Ассалому алейкум. Ага, канча дедиңиз тайды? 75. 75 миң. Базар канча берди? 71 миң. 71 миң берди дейт. Жакшы сатып алың. Ассалому алейкум. Тайлар канчадан болду, тай ака? Канча деп атасыз? 65 кеми бар да. 60 65 миң кеми бар дейт. Өспүрүм. Өспүрүм. Мына кара сатылдыбы? Канча болду экен баасы? 55. 55 миң деп атты. Сиз канча деп атасыз мына кашканы? 55. Эки 55. Базар канчадан берди? Мынасына 50. Бунусуна 50 бердим дейт. Мына мынга 47 миң бериптир. Мына жерде соода кызып атыптыр. Каныстыкка берет. Фонго коян, фонго. Кайсы мына соода болуп атабы? Ол каттап. Фонго. Алет болду. А фонго кое албайм мен, аны жанына тартышым керек. Азыр кайсы ат баа болуп атат? Наркы кунанбы? 66 миңге мына жерде кунан экен бул. Күчтү, күчтү. Канчага сатылды? 67,5. 67 500гө сатылды ушул. Ассалому алейкум. Бул кунан бекен мына? Ооба. Канча деп атасың бул кунанды? 90 деп турам. 90 миң. Мына сарынычы? Бар эле. Тегиз 90дан. Негизи эле 90дан. Канчадан сурады базар? 80, 79дан сурап атат. 80, 79дан сурады дейт. Эркекпи булар баары? Биринчи кечек, э? Кунан бекен мына? Э? Канчага сурап атасыз? 70 500. 70 500 сомго баа болуп атыптыр. Ассалому алейкум. Күчтүбү? Жаңасы. Жаңасы канча деп атасыз? 90. 90 миң. Базар бердиби? Мына могул жерден соода кызып атыптыр. Алып сатарлардын соодасы. Колуңузду тартам. Сооданы кыла бериң. Бар де мына. Дайыр. Ал балам. Ошо ойлогонуңдан ашык болот. Мен сени атайын кетирип келдим. Таппайсың. Мына үчөө соода болуп атабы? Үчөөбү? Үчөө. Табатың. Үчөөнү канчага сурадыңыз? Сор жагын ям, сор жагын айт. Көрсөң, сорусunu көрсөң. Соода болуп атат 79дан. Э, сорусunu көрсөң бар. 79 миңден баа болуп атыптыр ушу үчөө. Оптом бир баада. Мына. Канча болду? 112 миң болуп турушат. О, урматтуу көрүүчүлөр, бул Жалал Абад жылкы базары. Жашы кандай экен эле? Жашы кандай экен? 4 асы экен. 4 асы экен. 132 миң алынды. Мына ат 132 миңге алган экен. Азыр бул жерде дагы үстүнө берип атат. Азыр мына аттын баасы 132 алган экен, үстүнө берип атат. Ооба. Өткөндү койчу. Канчага сурап атат экен, мен өчө түшүнбөй атам. 40тан өтпөсөң 40, берсең 30. Эмне кыласың өтүп берген? Бере берген. 140 миңге чыкты. Жалал Абад жылкы базар. Урматтуу көрүүчүлөр, каналыбызга катталып, өз убагында маалыматтарды биринчилерден болуп көрүңүздөр. Депутат Мингичке быйылда эң кунан болот да. Канчага сурады? Канчага сурадыңыз? Мынаны 70ке алыптыр. 70 миң алыптыр дейт. Каналы? YouTube канал. Биринчи кеже. Биринчи кеже.